Салматтарбы ободо азаттыктын эжесиңдилер берүүсү. Мен атым Алия Суранова. Бүгүн биз ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген адамдардын жумушка орношуу жагдайы тууралуу кеп курабыз. Бүгүн студияда менин конокторум Көз Азиздер Федерациясынын негиздөөчүсү Гүлназ Жүзбаева, Эмбулак микрокредиттик ишканасынын кызматкери Айтунук Жоомарт кызы жана Бишкек шаарындагы номер 63 мектеп гимназиясынын окуучусу жана Technovation сынагынын финалисти Назика Асылбекова. Студия, кош келипсиздер, саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы. Бүгүн мына биз ошо темасы айтып тургандай эле ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелген адамдардын ошо жумушка орношуудагы мүмкүнчүлүктөрү же болсо кандай бир көйгөйлөр, жагдайлар болот, ошолорду талкууга алалы деп бүгүн сиздерди студияга чакырып отурабыз. Азыр берүүбүздүн башында бир сюжет көрүп алалы. Назика айым ошо курулар менен биргелешип биз бир деген тиркемени иштеп чыгарган экенсиздер, ошол жөнүндө азыр сюжеттен кийин анан талкуусту баштайбыз. Мен болсо өзүм университет жанындагы үйдө жашайм. Ал университетте болсо мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар окуйт. Анан кийин аларды карап туруп, булар окуп бүткөндөн кийин кантип жумуш табат, анан кантип келечектеги иштерди кылат деп ойлоп, анан кийин ушул идеяны алдык. Назика Асылбекова орто мектептин бүтүрүүчү классында окуйт. Ал былтыр достору менен майыптыгы бар адамдардын жумуш табуусуна көмөк берген «Биз бир» деп аталган мобилдик тиркемесин демилгелеп чыккан. Technovation Girls конкурстан болсо полуфиналга чыктык, ал международный конкурс. Октябрларда акселератор программасын көрүп калдым. Акселерейт просперитини көрүп калып, анан кийин ошого катыштык. Ноябрда мен барып жүрдүм. Алар эме эмес, не только инвестициялар эмес, бирок дагы окутат экен да, как тренинг сыяктуу окутат экен. Алар окуткандан кийин мен көп нерселерди үйрөнүп билип, биз болсо ошо 6 жуманын ичинде биз болсо аябай өстүк, компанияда аябай өстү. Бизге болсо 3 адам кошулду, 3 профессионал кошулду. Алар кошулгандан кийин биздин ишибиз тез-тезден бат-баттан жүрө баштады. Technovation сыяктуу бир катар долбоорлордун жардамы менен кошумча билимге жана колдоого ээ болгон кыздар, мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар кандай жумушка муктаж, алар кандай кесиптеги адамдар жана башка суроолорду камтыган атайын изилдөөсүн да жүргүзгөн. 300 адамды сурадык. Силер болсо кантип жумушту табасыңар? Ал көбүнчөсү болсо туугандарынан или досторунан сурайт экен, кандай жумуш бар, кантип иштесем болот деп. Мобилдик тиркеме бар болсо колдонот белеңер, анан кийин кантип колдонот элеңер деп сурадык. 65-70% ооба колдонобуз деп айтты. Мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар көбүнчө тигүүчү болуп иштейт экен, анан дагы азыркы учурда көбүнчө программист экен. Анткени ордунда отуруп эле, үйдө отуруп эле мына эмеден онлайн эле иштей берсе болот. Ошондуктан болсо биз ошо көбүнчө компанияларда да иштегенде сотрудничать эткенге биз болсо ошо отуруп алып эле үйдөн оңоюраак болгонду истеп атабыз. Азырынча тиркеме иштей элек. Назика жана анын командасы тажрыйбалуу программисттер берген сунуштардын үстүнөн иштеп бүткөн соң эл аралык уюмдарга грант үчүн кайрылалы деп турушат. Эгерде биз грант или долгосрочный инвестиция алсак, то ишибиз тезирээк болот деп ойлойм. Анткени болсо программисттерге болсо төлөш керек да. Биз бир тиркемеси иштей баштаса мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар өзлөрүн резюмесин, ал эми ишканалар бош орундар тууралуу кулактандырууларын жарыялай алышат. Мындан сырткары стипендия, сынактар, окуулар жана гранттар тууралуу кабарларда жарыяланып турмакчы. Улуттук статистика кызматынын 2020 жылдагы маалыматына ылайык, Кыргызстанда 18 жаштан жогору 11 миңден ашуун майып адам бар. Алардын 95% эмгек жашындагылар, 43% аялдар түзөт. Назика айым, ийгилик каалайм, абдан жакшы сонун тиркеме жасап чыккан экенсиздер. Азыр ошол тиркеме бирок өзү чыга элек. Кайсы кадамда турасыздар азыр? Биздики болсо даяр эле, полностью даяр. Бирок болсо биздики болсо жанагы платформаларга чыгып, анан кийин болсо развивать эткенге азыр болсо каражат жетишпей атат. Ошон үчүн болсо биз технический жактан эле болсо улучшать этип атабыз. Анан буйрутса ойлойм дагы, эгерде буйрутса грант алып калсак, то 1-2 айда болсо чыгып калат деп. Чыгып анан кийин App Store или Play Marketке чыгарсак деп ойлойм. Бул деген ошондой кыргыз орус тилдеринде болот, э? Ооба, азырынча кыргыз орус тилинде.
Кыргызстан үчүн азыр жасап атасыз. Азыр болсо Кыргызстанга да. Демек бул жерде же грант алып, же бир демөөрчү таап калчу болсоң, анда ошондо бир эки айдын ичинде эле тесттен эле болуп калат. Бир айга деле жетпей калышы мүмкүн. Эгерде биз болсо грант алып калсак, тесттен болуп, программисттерден болсо тезирээк кыл десек, алар болсо тезирээк кылып, анан кийин 3 жуманын ичинде эле бүтүрүп коюшса болот. Ушундай кызык идеяга ким ушундай кызык идеяны ким сунуштады өзү? Биз болсо командабыз менен ойлондук. Ойлонуп туруп, анан кийин биз мен болсо университеттин жанында жашайм. А университетте болсо ошо мүмкүнчүлүк ден соолугунан чектелген адамдар окуйт. Анан кийин ошолорго кичине жардам берели деп, анан кийин ушундай идеяны таптык. Гүлназ айым, сизге кайрылат. Сиз ошол Көз Азиздер Федерациясынын негиздөөчүсү. Катары бизге да биз мен дагы өзүңүздүн тажрыйбаңыз менен бөлүшүп кете аласызбы? Ушул жалпысынан биздин мамлекетте ошол ден соолугунан мүмкүнчүлүк чектелген адамдар үчүн жумуш табуу, жумушка орношуу мүмкүнчүлүктөрү канчалык мындай кандай айтсам шарт түзүлгөнбү жетиштүү деңгээлде? Кандай тоскоолдуктар болот? Эми бул ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген адамдардын өзүнүн мүмкүнчүлүгүнө жараша колунан келген профессиясы же колунан келген жумушуна жараша жумуш таап аракет кылса болот ар дайым. Бирок бул ар бир мүмкүнчүлүк ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген адамдардын өзүнүн өзгөчөлүктөрү бар да. Мисалы үчүн көрбөгөн адамдардыкы кичине башкачараак, укпаган, сүйлөбөгөндөргө башкачараак, мисалы үчүн коляскада отурган адамдарга башкачараак мындай условиялар керек да. Эми мен тажрыйбам боюнча мен ошол көзү көрбөгөн адамдар менен гана иштейм. Мен өзүм дагы ошол көрбөгөндүктөн ошол мен жашоомдо болгон кыйынчылыктар, конечно, бар. Бул эң биринчи кыйынчылык, тоскоолдуктар бул коомдо болуп калган стереотиптер. Тоскоолдуктар бул ошол эле өзү ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген көрбөгөн адам да, мисалга алсак ошол адамдардын коомго аралашуусуна керектүү болгон бул мындай ыкмаларбы же өзүн методдор барбы, кандай жолдор менен ошол коомго аралаша алат, ошол нерселерди билбегендиктен тоскоолдуктар бар да. Эң биринчи бул тоскоолдук ошол адамды мисалы үчүн үйүндө эле отурса эле ошол өзү өз алдынча жаша албаса, бирөөгө көз каранды болсо, ошол адамды алып үйүнөн алып туруп эле бир жерге жумушка орноштуруу бул мүмкүн эмес да. Анткени ал адамды эң биринчи кадам бул ал адамды өз алдынча жашоого, өзүн өзү тейлегенге, өзүнүн ошол колунан келе турган жумушту так аткара алабы, ошону билишибиз керек да биринчи. Коомго кантип аралаша алат? Эгер ошол адам көзү көрбөгөн адамдар көбүнчө көп учурларда үйдө отуруп калган болот да. Үйдө отуруп калган адам басканды билбей калат, эл менен баарлашканды билбей калат, деги эле ошол коомго аралаша албай калат да. Эң биринчи кадам ошол адамды коомго аралаштыруу үчүн бул реабилитация, окутуу борборунда ошол нерселерди өтүп алыш керек да. Жумушка орноштурганда дагы ал адам барып келиш керек. Мисалы үчүн көзү көрбөгөн адам барып келиш керек, ошол жумуш транспортка түшүш керек, жумуш ордунда ошол жерде өзүн алып жүрүш керек, ошол жумушту так аткара алыш керек. Башка адамдар эле ден соолугу жакшы адамдар менен атаандашып ошол жумушту аткара алыш керек да. Ошондо гана анан биз башка компаниялардан башка жерлерге барып биз мындай требование кыла алабыз да. Менин колуман ушул жумуш келет, маган ушул жумушту иштегенге мүмкүнчүлүк бериңиз деп айтабыз да. Ошондой ишти биз азыркы учурда алып барып жатабыз. Биздин ошо Азиздер Федерациясы азыркы учурда ошо өз алдынча жашоого 6 айлык окуубуз бар. Бүт ошол Кыргызстандын ар кайсы областтарынан келип бизге ошол биз окууну, жатаканасы бардыгын бекер кылып беребиз дагы, анан ошол 6 айдын ичинде өз алдынча жашоого, жашоону үйрөнүшөт да. Бул жерде бул брайль менен окушат, компьютер, смартфон менен колдонгонду үйрөнүшөт, ак таякчалар менен бирөөнүн жардамысыз өзү басканды үйрөнүшөт, үй тиричилигин, тамак жасаганды, үй жыйнаганды бардыгын өзүлөрү үйрөнөт, ошондой эле орус тил, англис тилдерин үйрөнөт. Ошону менен бирге эле
бул учурда бул спорт менен машыгышат. Биз болсо ошол бардыгыбыз биригип, бардык коомдо аралашуу үчүн коомдук транспортта жүрөбүз, ресторан кафелерде жүрөбүз, кинотеатрда жүрөбүз, велосипедде сууда сүзөбүз, чуркайбыз, деги эле бардык нерсени кылабыз да, парапланда учабыз. Бул нерсе менен ошол адамга ишенич пайда кылыш керек эң биринчиден. Эгер адам өзүнө өзү ишенбесе, каалаган жумушка апарып орноштуруп койсо дагы иштей албайт ал нерсенечи. Ошон үчүн өзүнүн кемтик издеп эле ошондой болот да. Ошон үчүн ошол нерсени жоготуш үчүн адамды биринчи коомго аралаштырып, ошого ишенич бердирип алып туруп, анан жумуш орундарды издеп, анан жумушка орношконго биз жардам беребиз да. 2020 жылы пандемияга байланыштуу көп нерсе кыла албай калдык, бирок 10-12 адам окутканбыз 6 айдын ичинде. Ошолордун 8 жумушка орношо алды да. Кандай жумуштарга орношту? Ошол 6 адам ошол колл-центрге орношту, ошо Эмбула компаниясында жана РСК банкта. Калганы ошол бизде чоң Кайнар деген ресторан, Кайнар Групп деген компания бар. Ошол ресторан кафелерде ошолордо кухняда жардамчы болуп, повар болуп, ошондой болуп иштегенге иштеп жатышат азыркы учурда. Ошол нерсе бул жакшы келет атат. Азыркы учурда дагы биз ошол жаңы группаны баштадык. Быйылкы жылы дагы уже бир 2-3 жума болуп калды. Биз ошо Кыргызстандын ар бир областын кыдырып январь ай бою 2000 көзү азиз адамдар менен кезиктик. Ошонун арасынан биз ошол тандап алып окуйм деген балдарды алып келип ушул жакта азыр окутуп жатабыз. Биз азыркы учурда деле кабыл алып жатабыз. Эгер бизди көрүп угуп жаткан адамдар болсо, ошол бизге дагы кайрылышса болот да. Рахмат. Азыр бул дагы сиздин программаңыз үчүн дагы кененирээк сүйлөшөбүз, абдан кызык болуп атат. Мен үчүн дагы кантип ошол программаны иштеп чыккансыңар, жарым жыл сайын демек алып турат экенсиздер, андан ары дагы баягы жумушка орношкондон кийин көзөмөлдөп турасыздарбы деген дагы суроолорду берем. Азыр ошол айтууну кайым сизге кайрылайын дедим эле. Буга чейин биз айтып калдык, чоң ишканаларга дагы жумушка орношконго да жардам беребиз деп айтып калбадыңызбы Гүлүна айым? Ошол ишканалардын бири мисалы Эмбулак деп айтып калдыңыз. Айтууну кайым, сиз ошол жерде иштейт экенсиз, Эмбулак микрокредиттик ишканасында кызматкер болуп, өзүңүздүн ошол басып өткөн баягы иш тажрыйба жолуңуз жөнүндө айтып бересизби бизге? Кантип эң биринчи жумушуңуз эмнеден башталды? Азыр ким болуп иштейсиз? Биринчи эле ошол 20 жашымда көрбөй калгам. Көрбөй калганда 5 жыл үйдө отуруп калдым. Себеп дегенде, биринчи эле бул ата энем үчүн аябай оор болду да. Анан алар көчөгө да чыгарышчу эмес, жанында үйдө дагы ар дайым жанында жүрүшчү. Анан 5 жылдан кийин баягы депрессия болуп атып, өзүм дагы бир кыймылдап көчөгө чыккым келип, бир жашоону өзгөрткүм келип, анан көгөрүп атып эле ошол жардам издей баштадым мамлекет тараптан. Анан Бишкекте айланып организацияларды издеп жүрүп, анан Кыргыз Азиздер Федерациясына келдим. Ал жерден Гүлназ эже менен таанышып, окууну чечтим. Ал жерде 6 ай окуп, биз ошол көчөдө басканды, тамак жасаганды баарын үйрөндүк. Ките окуганды, жазганды. Башында аябай кыйын болгон. Көнүш себеп дегенде, 5 жылдын ичинде баарын унутуп калат экенсиң, адам өзү бат эле көнүп кетет экен ушундай бир орунда отурган жашоо менен жашоосун өткөрүп. Анан кийин ошол ал жерде Кыргыз Азиздер Федерациясында биз окуп атканда тренингде Гүлназ эжелер бизге ар варианттарды айтышчу да. Бул жерге жумушка кирсеңер болот, колл центрге, ресторандарды айтышчу. Анан аябай таң калып, чынын айтсам башында ишенчү эмесмин, мен даже өзүмө дагы ишенчү эмесмин. Ошол жерде иштеп кете аламбы, ошол нерсени алып кете аламбы деп. Анан бирок бизде поэтапно баарын үйрөтүшөт мугалимдерибиз, өздөрүнүн наставниктерибиз болот. Анан и морально и физически бизге аябай жардам беришкен ал жерден. Анан пандемияга, тилекке каршы пандемия болуп, биз дагы бир аз көп нерсени өз убагында кыла албай калдык. Ошол учурда колл центрлерде иштебей атты. Анан ал учурда бизди спорт менен машыккыла деп, анан спорт тармагына кетип калдык. Ал учурда мен өз алдынча жумуш издеп көрөйүн деп Бишкекте жумуш издеген аракет кылдым. Көптөгөн организацияларга бардым, көптөгөн жерлерге бардым, частный секторлорго бардым, бирок
эч жерде тилекке каршы кабыл алган жок да, биз ойлонуп көрөбүз. Макул, балким болоттур, болуп калар, болуп калар, биз сизге чалабыз, көнчөсүн ушундай да. Анан чалат экен деп ишенип күтүп жүрүп анан жок болгон жок. Көңүлүн ортпалы деп ойлоп деп. Ооба, мындай багы, даже ошол жок, биз сени жумушка албайбыз деп дегенде сен ушу көрбөйт экенсиң дегенде айтышалбады да. Анан аябай ал дагы болсо өзүнчө бир мындай бир удар болду десем болот, себеп дегенде мен тренингди бүткөндө мен бардык нерсени өзүм кыла алам деп өзүмө аябай ишенип мен жашоого көз карашым башкача болуп калган да. Көптөгөн өзүмдө болгон стереотиптерди дагы жеңип дагы бир жолу мындайча айтканда жаңы дем менен чыккан. Ооба, жаңы дем менен чыккам, бирок демимди кысып коюшту да. Анан кайра эле ушул мугалимдерибиз менен иштеп Гүлназча менен айрыкча көбүнчө мындай болот деп айтышса ишенчү эмеспиз да. Жок, биз бардыгын билебиз, бизди кабыл алат. Жок, кандай болгон жок тилекке каршы. Анан күзүндө биздин компания иштеп баштагандан кийин собеседованияга чакырышты. Ал жерде биз ойлогонбуз, эмнегедир ошончо нерсе башыбыздан өтсө деле биз ойлогонбуз, аны бизди уже алды, бизди чакырып атат, бүттү деп. Анан жок, кадимкидей эле келип собеседованияны өтүп улам улам багы таң калдык. Чын айтсам, биринчисине таң калгам, эми мен ойлошумча эми баары эле иштей калам го деп ойлогом да. Анан кадимкидей эле мурда кандай болсо ошондой эле собеседованияны өттүм, алда болсо өзүнчө бир өзгөчө болду да. Анан ошентип 9 адамдын ичинен 5 адам жумушка кирди Каймбулак компаниясына. Ал жерде башында иштеп жүргөндө эми багы бар деле мындай эл менен бат эле аралашып кетиш, ушул коллектив менен аралашып кетиш кыйын болчудай сезилди. Анан бирок бизде аябай коллектив жакшы болгон үчүн мындай достор таптык, жаңы адамдар менен тааныштык. Ошентип анан колл-центрде иштеп калдык. Буюрса мына ноябрь айынан бери иштеп атабыз, жакшы ийгиликтерге жетиштик. Ал жерде иштеп жүрүп анан баягы ошол эле бир орусда токтоп калбай, биз дагы өзүбүздүн Кыргыз Азиздер Федерациясына салымыбызды кошолу деп чечтик. Айлыгыбыздан 10% бөлүп ушул кийин бизден кийинки келген студенттерге жардам катары кайра кайтарып берип аткансыздар. Ооба, өзүбүздүн ичибизден чыккан бир эме болду да бул дагы болсо. Анан азыркы учурда көптөгөн ийгиликтерге дагы жетишели деп аттанып отурабыз. Сиздер көрүп жаткан азаттыктын эжесиңдилер берүүсү. Мен атым Алия Суранова. Бүгүн биз ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарга жумушка орношуу мүмкүнчүлүктөрү жана тоскоолдуктары деген теманы талкууга алып отурабыз. Бүгүн студиядагы менин кондукторум Көзү Азиздер Федерациясынын негиздөөчүсү Гүлназ Жүзбаева, эми Булак микрокредиттик ишканасынын кызматкери Айтунок Жомарт кызы жана Бишкек шаарындагы 63-чү мектеп гимназиясынын окуучусу Technovation сынагынын финалисти Назикай Асылбекова. Гүлназ айым, быйыл ушул BBC дүйнөлүк кызматы сизди дүйнөдөгү 100 таасирдүү аялдардын тизмесине киргизиптир. Ошол тууралуу сиз куттуктайбыз эң биринчи ирет. Анан экинчиден бул ошол ушунчалык баягы сизди ушу дүйнөдөгү 100 таасирдүү айымдардын тизмесине киргизип жаткандыгы бизди дагы абдан ушу сыймыктандырат. Ошонун артынан дагы азыр айтып берсеңиз, буга чейин да айтып калдыңыз, тренингдерди өткөрүп ушинтип үйрөтөбүз деп программа менен окутабыз деп атасыз го. Ошол программаны кантип иштеп чыктыңыздар? Кимдер кайрыла алат? Кантип келсе болот ошол жака? Дүйнөлүк ушул BBC эмесинин рейтингине 100 адамдын арасына кирип калган, бул мен үчүн мындай күтүүсүз нерсе болгон. Эми ошол учурда мындай башында көп маани берген эмес экен. Бул кандай болгон список, эмне болгон список экенин башында чындыгында түшүнгөн эмесмин да. Бул бүт дүйнө жүзүнөн чогултуп келген 100 айымдын таасирдүү айымдын арасында болуп калат. Ошондой болуп калганды мен башында чындыгында түшүнө алган жокмун да. Андан кийин анан ошол жөнүндө жакшылап окуп, ал жака кимдер кирет экен, ошолорду окугандан кийин анан бул
бул нерсе эми кирип калганыма сүйүндүм. Андан сырткары ошол эми ошолунчо жылдан бери мен жана менин командамдын ишинин ийгилиги деп ойлойм да. Ошол биздин команданын менин жетишкендигим, биз ошол туура нерсени кылып жаткандыгыбыздын дагы бир нерсени дагы бир жолу айтып атканын биз мен ошол нерсени билдим да. Эми ал бул көзү көрбөгөн адамдарга жардам берүү мен өзүмдүн эмем боюнча эми кичинемден бери келаткан эле бир ой да. Анткени өзүм көрбөгөндүктөн баягы көп нерсе көп тоскоолдуктар болгондуктан келип чыккан нерсе ошондой эле мага окшогон адамдар деле ушул нерсени тоскоолдуктарга мындай кабыл болуп жатышат да деген ой менен анан эми ошол келечекте андай болбосо экен деген бир ой менен эле көп жылдан берки келаткан ойдун эле бир аякы бир результаты да. Эми мен болсо ошол көптөгөн чет өлкөлөргө барып тажрыйба алып ошол жактардан алган бир окуум да, бул мен өзүм окуп билип өзүмдүн башыман өткөргөн окуулар да. Бул окуунун тренинг программасынын бардыгы эле модели бул ошол Америкадагы тренинг борбору бар. Көзү көрбөгөн адамдарга ошол жакта мен окуп келгем, ошол жердеги тренингдин модели. Бирок бул тренингди эми ошол ал жактагыдай точно ошол жактагыдай кыла албайбыз, анткени шарттар башкача, бизде менталитет башкачараак. Бирок основасы ошол эле да, мындай негизи. Кээ бир нерселерди кичине бизге биздин Кыргызстанга биздин элге ылайыкташтырып кичине өзгөртүүлөр болду. Бирок негизги модели ошол Америкадан келген да. Булун болсо ошол 12-нчи жылы келгем мен ошону окуп. Андан мурун дагы көптөгөн мамлекеттерге бардым. Андан кийин дагы көп башка мамлекеттерге, Малайзия, Япония, башка чет өлкөлөргө барып, ошол ал жакта эмне кылат экен, ошол ар кайсы жакта окуган эмени бир программага бириктирип, анан түзүлгөн окууда. Ошол 6 айдын ичинде мен айтып кеткенде ошол 5 сабак сөзсүз болот. Күн сайын эртең мененки саат 9:00 кечки 6:00 чейин. Күнүгө болот. Бул брайль менен жазуу, компьютер менен окуу, ак таякча менен басуу, үй ичинде тамак аш жасоо, үй тиричилигин кылуу, өз алдынча анан орус жана англис тилин окуу. Бул сөзсүз болуучу да. Ошондой эле биз айтып кеткендей спортко бардык тармактарга катыштырабыз. Ошол 6 айда бүткөндөн кийин анан ошол жумушка орношом дегендерге жумушка орноштурабыз. Бизде азыр спортту дагы паралимпиаданын оюндарын өнүктүрүү үчүн ошол спорт тарабындагы өнүктүрүп жатабыз. Бизде азыр пара дзюдо боюнча курама командабыз, команда бар. Ошол биздин бүтүрүүчүлөр дзюдо менен машыгышат. Пара триатлон деген бар, ошол жакта триатлон менен машыгат. Пара азыр башка пара жеңил атлетика боюнча дагы бар, ондор көбүнчөсү ошо чуркоо боюнча. Анан сууда сүзгөндөр да бар. Ал дагы биз азыр жакында эле баштадык, бир 3-4 ай болуп калды. Көзү көргөн адамдар футбол ойнойт да. Ошол нерселерди эми жакында дагы планыбыз бар, ошол жаада атуу боюнча ошол спортту дагы өнүктүргөнгө аракет кылабыз да. Эң сонун экен. Айтуун окайым, сиз дагы айтып калдыңыз го, буга чейин ушу пандемияга байланыштуу көп нерсе ишке ашырылбай анан спортко дагы машыгып калдык деп. Сиз кайсы спорт менен машыгасыз? Ошол башында биз плаванияга, сууда сүзүүгө аябай кызыгып, ошол сууда сүзгөндү жакшы көрүп, ошол бассейнге барчубуз. Тилекке каршы андан кийин барбай калдык ден соолугума байланыштуу. Андан кийин дзюдо менен машыктым. Пара дзюдо менен аябай өзүмдү жеңип өтүш кыйын болду ал жерде. Бирок өзүмө ишенич арттырып көп эле жакшы нерселерди үйрөндүм десем болот. Азыркы учурда жумушка байланыштуу тренировкаларга бара албай калдым. Жана ошондой эле бизде конкретно бир тарапка кеткиче дагы ар түрдүү жолду өтүш керек да. Өзүң үчүн эмне кызыктуу, өзүң үчүн эмне аябай маанилүү экенин сезип билип, анан баягы заниматься этесиз да. Анан ошол футбол
дагы ойноп жүрдүк. Аябай кызыктуу болду. Себеп дегенде мен эч уккан эмесмин, көз көрбөгөндөр футбол ойнойт экен деп. Анан ошол биздин организациям Кыргыз Айыздар Федерациясында сунушташып, анан кийин акырындан футбол ойноп атканбыз. Да, азыр айтып отуруңуздар, мен дагы отуруп элестетип атам да, азырчы көрсө өзүбүз эле өзүбүздү чектеп эле. Да. А болбойт да деп элечи мындай. А көрсө адамдын денеси өзү көп нерсеге эмеси бар экен да, машыктырса, э? Бул эми ошол ар бир адамдын бул койгон чектөө бул ар бир адамдын башында да. Эгер де мен көрбөйм да, мен кыла албайм да деп үйдө отура берсем, мен деле отура бермейм да. Жанагы иштейм, иш жок, иштейин десем иштей албайтам, иш берилбейт, мамлекет мага жардам бербей койду, анан условия жок деп үйдө отура берген бул шылтоо да. Эгер де аракет кылса баардыгы мүмкүн. Баягы өзүбүз коюп алган барьер, өзүбүз коюп алган, башыбызга коюп алган баягы тоскоолдуктарды өзүбүз жеңбесек, анда башка бирөө биз үчүн жеңип бере албайт да. Бул демек эң биринчи ирет адамдын өзүнө карата болгон бир стигматизациясы экен да, э? Ошол тоскоолдуктарды түзгөн, э? Ооба, ар бир адам өзүнө жеңип чыксам, ар бир адам тоскоолдукту өзү жаратат да. Да, конечно, көптөгөн тоскоолдуктар бар, проблемалар бар, жок эмес. Мисалы, инфраструктура деле анчалык өнүккөн эмес, мисалы, ылайыкташтырылган эмес да көпчүлүк ошол адамдар. Эми ошол биздин тренинг учурларында, ошол учурларда биз көрсөтөбүз, баардык ойлор ошондой келет да. Анткени биз үйдө эле отура бергисек, ошол шылтоо болот да. Эгер үйдө эле отуруп, бирөөнүн жетеги менен жүрсөк, инфраструктура жок болгондуктан мен ушинтип жатам деген ой боло берет да. Эгер де ошол инфраструктуранын жогуна карабай өзүн ошол чөйрөгө көндүрүп алса, ал деле проблема эмес да. Бирок бул деле бир чоң эрдикти талап кылат да. Да, ошол чоң эрдикти талап кылат. Ошол бизге келген окуп бүткөн адамдар, бул эр жүрөк адамдар да. Ооба, ооба. Анан бул ошол бизге келип окуп баштаган адамдар дагы бул чоң кадам жасаган адамдар жашоосунда. Инфраструктура боюнча атайын көзү көрбөгөндөргө мындай көп нерсенин кереги деле жок да. Анткени вот бизге инфраструктура керек, баарыбызга керек, көзү көрбөгөнгө эмес. Бизде тротуарлар түз болуш керек. Түз тротуар мага эмес, сизге, баарыбызга керек да. Ооба. Жанагындай тепкичтер, жанагындай эме коляска өтчү жерлер керек. Пандустар. Да, пандустар керек. Жанагы транспорттарга түшкөн откидной пандустар керек. Ал жөндө мисалы үчүн азыр шаардыга мэрияге транспорттарды алып атышат, автобус, троллейбустарды. Улам жаң алган сайын эле баягы мүмкүн ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарды унутуп калышат да. Анткени ошол эле мурун айтылып аткан сөздөр менен эле кайра жаңы автобус алса деле баягы эле тепкичтери бар. А коляскада отурган адам кантип кирет ал жака? Ооба. Көз көрбөгөн киши го, хорошо, өз алдынча үйрөнүп алса, палчика менен тап тепкич менен чыгып кете берет. Бул нерсени чечсе болот да. Ал анте албаган адамдар да бар да. Ошон үчүн бизге ошол көзү көрбөгөн адамдарга маган негизи, мага түз тротуар болсун, баарыбызга бирдей. Атайы тротуардын мага кереги жок. Сүйлөгөн светофорлорду коюп жатышат. Бирок мен аз болгондо да, биринчиден аз. Мен ошол эле болгон жерден эле өтүшүм керек эмес да. Ооба. Ал болгон жерден өтүш үчүн дагы эгерде ал көзү көрбөгөн адам өз алдынча басканды билбесе, ал светофор барбы жокпу ал жолдон өтө албайт. Анткени ал жолду өтүш үчүн бул туура түз өтүш керек да. Ал туура түз өтө албаса, ал светофордун эмне кереги бар анда? Ошон үчүн биз ошол светофорго ишенбей, машинанын эле үнүнө карата биз үйрөтөбүз жолдо өтүштү. Ошол боюнча анан эң чоң бул эме бул сураныч бул ошол эрежени бузбай, баягы машинанын айдоочулар эрежени бузбай так ошол аткарса эле жолдо мындай тоскоолдуктар, коркунуч болбойт да. Азайат да. Рахмат.
Сиздер менен азаттыктын эжесиңдилер берүүсү. Мен Натым Алия Суранова. Бүгүн биз ден соолугунан мүмкүнчүлүк чектелген адамдардын жумушка орношуу жагдайы тууралуу кеп куруп отурабыз. Бүгүн студияда мен конокторум Кыргыз Азиздер Федерациясынын негиздөөчүсү Гүлназ Жүзбаева, эм Булак микрокредиттик ишканасынын кызматкери Айтунук Жомарт кызы жана Technovation сынагынын финалисти Назикай Асылбекова. Назика, азыр сизге дагы бир суроомду бергим келип турат. Быйыл сиз ушу мектепти аяктап жатасыз, э? Анан кийин ушундай мектепти бүтө элек туруп ушундай бир тиркеме жаратып турсуз. Мындан аркы келечекке болгон мисалы пландарыңыз кандай? Анткени сиз ушул ден соолугуна мүмкүнчүлүк чектелген адамдардын жашоосу тууралуу, э, көптөгөн баягы изилдөөлөрдү жүргүзүп, баарлашып, көп маалыматты чогултуп, э, мындай өзүңүзчө бир база түзүп алдыңар да, мындан ары ушул теманын алкагында иштөөгө же мындай бир дагы бир стартаптан дагы улантып кетчү бир идеялар барбы? Албетте бар. Буюрсаңыз, ушул жылы мен аяктайм 11-чи классты. Анан кийин мен болсо өзүм IT технологияларга кызыгам, аябай. IT технология, анан жана бизнеске. Мен болсо биз бир компания болсо, өзү болсо майда болсо, ишибиз болсо жүрүшпөй токтоп калган. Бирок болсо мен Accelerate Prosperity программасында болсо октябрларда заявка подавать эткем. Аяка подавать эткенден кийин биз өтүп, анан кийин биз 6 жуманын ичинде үйрөндүк да көп нерселергечи. Анан кийин орчокто үйрөнүп атканда жаңы нерселерди үйрөнүп, анан кийин мен болсо таптым жаңы нерсени. Мен болсо бизнеске дагы аябай кызыгат экем депчи. Анан дагы Гүлназ эже менен сүйлөшкөндө бизге да жаңы идеяларды берди. Ошолорду дагы көрүштүрүп, ошолорду дагы кандай мисал же азырынча эмеби? Жаңы идея ал транспорт жөнүндө. Бизге деле анан кийин болсо вот мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар, ден соолугунан чектелген адамдарга мындай, например, троллейбус или маршрутка келатканда болсо, тиркемеден аяктан болсо, эгерде озвучивать этип турса, анан кийин мынакей, например, 212-чи маршрутка келатат деген эме болсо, билдирүүлөр келип турса, аябай пайдалуу, анан удобный болот деп ойлодум. Эң сонун ийгилик иштериңизге. Ушундай Гүлназ эжедей айымдар менен баарлашып консультация ооба кеңештерден, келечектеги кеңештерден мен Гүлназ эжеден да суразам болот деп. Мында бизде дагы ушу Кыргыз Республикасынын ошол ден соолугунан мүмкүнчүлүк чектелген адамдардын укуктары жана кепилдиктери деген дагы мыйзам, э, ошол мыйзамга тууралуу ар бир ишканада кеминде 3%га жакын ошол ишкерлер мисалы ошондой баягы ден соолугунан мүмкүнчүлүк чектелген адамдардан туруш керек деген да ушундай бир бизде мыйзам бар экен да, ошол боюнча көз карашыңыз кандай? Ошол аткарылып жатабы? Бизде ошол иш орундарын түзгөн адамдар буга кандай деген негизинен билишеби ушундай бизде мыйзам бар экенин? Эми ал мыйзам бар. Эми бизде мыйзамдардын баары жакшы жазылган. Ооба. Бирок мындай аткарганга келгенде, бирок аткарганга келгенде иш жүзүндө жок да. Ооба, сы бар. Эгер ошол закондордун баардыгы, ошол нерсенин баары иштесе, бизде мындай өнүккөн жакшы мамлекет болмокпу дейм да. Ооба, ошондой квоталар берилген. Бирок ал тилекке каршы ал иштей элек деп айта алам да. Анткени көп компаниялар может билбейт. Мамлекеттик ишканаларбы же ошол госструктураларда дагы ушундай бөлүнгөн да. Бирок ал тилекке каршы эми бар, эми госструктураларда иштеген адамдар бар, башка компанияларда иштеген адамдар бар, бирок тилекке каршы өтө алыс да. Бул ошол иштеген адамдар дагы, бул менин оюм боюнча бул ошол өзүнүн күчү менен орношкон, өзүнүн күчү менен, өзүнүн билими менен, аракети менен алган жумуш орундар деп ойлойм да. Бирок мен ошол ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарды жумушка алам деген компаниялар жок койсо да. Бирок ал нерседе эми көп адам, көп эмелер баягы эле стереотиптер да. Бул адамдарды жумушка алганга шарт жок. Бул адамдарды алганга мен дополнительный дагы средства, акча каражат кетиришим керек, же болбосо бул адамдар ошол башка адамдар кылгандай жумуш кылып бере албайт деген эми стереотиптер менен албай коюшу мүмкүн да. Бизде жалпысы эле ушу жумуш орношуп, мындай жумушка орноштурууга жардам берген дагы башка уюмдар барбы Кыргызстанда?
жумушка орноштуруу боюнча ошол башка уюмдар ар ким ошол эми көптө бизде өз тармагында аракет кылып жатышат да. Көптөгөн ошол мамлекеттик эмес эмелер бар, уюмдар. Ошолор ошол колунан келген өз тармагында иште алып барып жатышат. Бирок бардык мындай бириктирген эме жок деп ойлойм да. Жалпы бир. Жалпы бириктиргенче эми министрликтин дагы ошондой иш алып баруулары бар, жумуш орноштурган. Бирок ошол эң биринчи эле биздин проблемабыз ошол ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарды эң биринчиден реабилитациялап алышыбыз керек да. Ошол жерге адаптация кылышыбыз керек, коомго аралаштыруу үчүн ошондой бир шарттарды түзүп алышыбыз керек. Анан анан ошол адамдардын билимин жогорулатышыбыз керек, тилекке каршы ушуга да мамлекетте мамлекет көбүрөөк көңүл буруш керек. Бул ошол билим бул абдан начар болуп жатат. Бул эми бул ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар гана эмес, жалпы билим берүү мындай жалпы алганда жалпы жаатында мындай жакшы эмес деп ойлойм да. Мындай башка областтарда, айыл жергесинде азыр эми шаарда көптөгөн мүмкүнчүлүктөр бар жакшы билим алгангачы. Бирок мен жалпы алып атам да, эми Кыргызстанды алганда ошо билим абдан төмөн да, төмөн болгондуктан ошол эле стереотиптер келип чыгат. Билим төмөн болгондуктан ошол эле кыз келиндер үйдө отура берет. Ошон үчүн бул мамлекеттин бул чоң жумушу деп ойлойм да, ошол билим тармагын жакшыртса, ошол эле ошонун арасында ошол ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар өзүнчө бөлүнбөш керек. Ошол жалпы билим берүү системасында инклюзивдик билим берүү тармагына өткөнгө аракет кылыш керек. Азыркы учурда эми алга жетишүү кыйын. Эми ар бир эменин өзүнүн эмеси бар да, өзгөчөлүктөрү. Ооба. Мисалы үчүн көзү көрбөгөн адамдарды жалпы билим берүү мектептеринде окутуу үчүн ага атайы специалисттер керек. Ооба. Эң сонун чоң рахмат, абдан ушундай бир дем бере турган жакшы сөздөр болду. Эми ошол Гүлназ айым, сиздин дагы федерацияңызга албан ийгиликтерди каалайм. Мындан ары дагы ошол иштериңиздер илгерилей берсин, дагы көптөгөн адамдарга дагы жардам берип, буга чейин биз айтып кеткендей эле ушул BBC дүйнөлүк кызматы сизди бекеринен ушу дүйнөдөгү 100 таасирдүү аялдардын тизмесине киргизбеген экен. Ушундан дагы мындан ары дагы ошо күчтөнүп дагы сонун нерселерди жасап жүрө бериңиздер. Абдан сыймыктанабыз, сыймыктанабыз. Айтуну кайым, сизге дагы ийгилик каалайм ушул жумушуңузда. Эми спортко дагы катышып жатыптырсыз, абдан ушундай бир сонун нерселерди дагы жакшы, абдан менин оюмча бир туура сонун сөздөрдү айтып кеттиңиз. Келип ушинтип сиз да өзүңүздүн тажрыйбаңыз менен бөлүшүп кеткениңиз үчүн чоң рахмат. Назика, сизге болсо тиркеме менен ийгилик каалайм. Грант алып, демөрчү таап, ушул тиркемени өнүктүрүп, биздин өлкөдөгү дагы көптөгөн адамдарга дагы пайдаңыз тиет деп да ишенем. Бул Азаттыктын эже сиңдилер берүүсү болду. Менин атым Алия Суранова. Бүгүн биз ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген адамдардын жумушка орношуу жагдайы тууралуу кеп курдук. Студияда бүгүн мени менен Кыргыз Азиздер Федерациясынын негиздөөчүсү Гүлназ Жүзбаева, эң булак микрокредиттик ишканасынын кызматкери Айтунук Жоомарт кызы жана Бишкек шаарындагы номер 63 мектеп гимназиясынын окуучусу Technovation сынагынын финалисти Назикай Асылбекова болду. Студия келип маек куруп бергениңиздер үчүн чоң рахмат. Сиздер менен болсо эмки берүүдө. Көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар.